Алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутман кушубак күнүңүздөр менен, туугандар, достор. Бүгүн 6 число, 5 ай, 2022 жыл. Москва убактысы боюнча саат 3 болду. Көңүл буруңуздар эми, туугандар. Кезектеги Hyundai Porter 2013 грузовой, туугандар, сатыкка коюлуп атат. Жылы 2013, 133 мотор, механический коробка. Цвети кара документинде. Баасыны, достор, аягында айтабыз и варианты дагы бар, туугандар. Только гражданский машина Портерге доплата кылып берсеңиздер болот. Бизге ийгилик каалап коюңуздар. Кузов боюнча бир сыйра тартайлы дагы, анан аягында документ менен баасыны. Кеттик энди. Машинанын цвети кара экен. Мындай жасалгасы сонун экен. Көрдүңүздөрбү, мындай разноцвет. Четкий көрүнөт экен. Машинанын азыркы учурдагы абалы только айдаш керек дейт. Бул инибиз өзү Шмель деген компанияда иштеп жүргөн экен. Билесиздер, бул жерде Мелис деген байкебиздин стосун тартканбыз. Өткөзүп берет, сатып кетип атат деп. Дал ошол стону ушул инилерибиз алып, азыр учурда машинеси эч ким айдалбай турат. Азыр сто боюнча дагы мындан кийинки видеолордон көрсөңүздөр болот. Дал ушул инибиз комментарий берет. Так, машина боюнча, туугандар, баллондору быйылкы жайкы сезонго иш берет. Жайкы сезонго иштесеңиздер болот. Алды дагы, аркасы дагы. Рамаларын бир сыйра көрүп чыктык, туугандар. Рама жактары таза экен. Машинени азыр бул жакта инибиз айтып өттү, турбиналары полный оригинальный запчасттар коюлуп айдалган дейт. Арт жактарын да бир сыйра көрүп коелу. Мынакей. Будканын ичи. Көрдүңүздөрбү? Доставкада дагы иштесеңиздер болот. Буга кааласаңыздар, холодильник орнотуп, холодильникте иштегендерди билесиздер, күнүгө 10 миңден аз иштебейт экен. Мен угушум боюнча. Анан портерлердин эң болезненный жери, туугандар, ушул дөңгөлөктүн үстүндө рамада вин номер болот. О, көрдүңүздөрбү? Ошол вин номер окулбайт экен, бирок муну өзүм полный бүтүрүп берем деп атат. Кантип бүтүрүп берет? Кыскасы, айтуу боюнча 10 миң деди. Ол жагынан кыжалат болбосун дейт. Сразу оформить этип алат дейт, бул жагын бүтүрүп берем дейт. Мына ушундай экен, туугандар. Анан ички салон боюнча дагы көрсөтүп коелу. Машина жуулган, тазаланган эмес, иштеп келип эле токтогон машина дейт. Ички салону боюнча серый салон, кожаный сиденья. Комплектациясы боюнча бир сыйра көрсөтүп коелу. Печканын выключательдери, печкалары жакшы иштейт дейт. Пробеги канча экен? Так, 305 599. Пробегин көрдүңүздөр. Багажы, баягы эмеси дагы бар экен артында, спальный. Мынакей, электропакеттери полный иштейт. Ветровиктерди коюп, жакшы кылып өзүм айдап жүрдүм эле дейт. Сатканынын себеби ошол, туугандар. Мен айтып коеюн. Ошол сфера стого кирген үчүн машина уже иштелбей туруп калды дейт. Мындан кийинки видеолорду ошол сто боюнча сиздерге жакшылап видео обзор кылабыз. Документ боюнча кааласаңыздар, өткөзүп берет. ВИН номерди өзү бүтүрүп берет. Баасы боюнча 850 миң. 850 миң, гражданский машина болсо, үстүнө акча кошуп берсеңиздер болот, туугандар. Мына ушундай. Кимге кызыктар болсо, номер аркылуу кайрылып, байланышып көрсөңүздөр болот. Мына ушундай, бүгүнкү видео ушуну менен жыйынтыкталат. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта болуңуздар.